Азыркы учурда болуп жаткан биздин коомдун мүчөлөрү келип көйгөйлөрдү көтөрүп атабыз деген маалыматтар тарагандан соң биз бул жерге келип турабыз. Толуктап тактап айта кеткенимде, биздин коомдо азыркы учурда жакшы жана стабилдүү абал. Анан бюджет боюнча айта кеткенибизге, ооба бизге бюджеттен акча каражат средстволары бөлүнөт, ал чын. Но биз ар бир жылда Министерство финансов, Каржы министрлигине сөзсүз түрдө өзүбүздүн отчетторубузду берип турабыз. Жалпы өзүбүздүн ички бюджетибиз боюнча, мамлекеттен эмес өзүбүздүн ички бюджетибиз боюнча каралган, ал жакта биздин Кыргызстан боюнча, Кыргыз Республикасы боюнча 58 баштапкы уюмубуз бар. 58 баштапкы уюмдарыбызда төрагаларыбыз иштейт жана алардын секретарлары иштейт. Миллиондон ашык средства бир айдын ичинде аларга айлык катарында кетет. Жана дагы азыркы жетишкендиктер боюнча биз жаңы объектилерди куруп атабыз. 2023, 24, 25 жылдарга караганда 6 жаңы объект курулуп жана реконструкцияланды. Толук маалыматты эми мындайча айтканда биздин бул жерде дагы коомубуздун мүчөлөрүбүз бар, биздин конокторубуз бар. Сөздү мен Жумабай атабызга берип коймокчумун. Эми бияка келгенибиздин себебин Бекболсун Алымбаевич түшүндүрүп берди. Мен деле ошол выступлениеси боюнча өз оюмду билдирип коеюн деп эле келдим. Ал жерде колдой турган жери бар, колдобой турган жерлери да бар да. Жана канатты төрөгө кылып, Акылбек Үсөнбековичтин аракети аркылуу шайланып калды дегендей ой, ал таптакыр туура эмес. Ал коомдун съездинде шайланган. Эмдиги жылы коом өзүнүн 90 жылдык юбилейин белгилегени турат. Эми ошол 90 жылдын ичинде дүлөй адамдардын арасынан коомго төрага болуп биринчи жолу Жапаров Канат шайланып атат да. Бул деген менимче өзүнчө алардын демин, аброюн көтөргөн кадам. Канат Рахатбекович бул ушундай Кыргызстанга белгилүү үй-бүлөдөн чыкканына күнөөлүү эмес. Атаке деп өзүнүн атасын, агасын сыйлаганы ал эң жакшы. Ар бир кыргыз баласы улууну урматтап, кичине узаттап келген жумуш боюнча. Ал жерде айтылып кетти, көз аз адамдарды жумуштан чыгарып, алардын ордуна дүлөй адамдар иштеп калды дегендей да. Эгерде ошол жерде көз аз адам чыгарып, анын ордуна дудук адам иштеп аткан жумуш болсо, ал көз жасында калмак эмес. Эгерде көз аз адам аткарылып турган жумушту дүлөй адамга өткөрүп берсе, андай маселе эч качан болгон эмес, болбойт. Анан дагы бир орчундуу маселе көтөргөнү жанагы атайын реабилитациялоолук каражаттар деген пункт бар. Тендер дешип, капкайдагы мындай көп эл пайдаланбагандай сыяктуу нерселерди алып берип атышат дегендей сөз айтылды. Негизинен мындай каражаттарды массова жалпы түрдө алган бир чети менин оюмча туура эмес. Аны биз колдойбуз обязательно. Анткени жана допустим таякты алсак, ал адамдын боюна жараша болуш керек. Бир, экинчиси шаарда жашаган адам пайдаланган жана айыл жеринде пайдаланган көз аз адамдын таягы экөөнүн сапаты эки башка болуш керек да. Жана дүлөй адамдар үчүн слуховой аппарат. Ал деле жана кээде бир залда запись микрофон иштеп аткан кезде
чырылдап бир кулак мени жегендей үн чыккан эмени көп эле байкап калабыз. Алар айтат, кээ бир ошондой слуховой аппарат, жанагы жалпы бир оптом алган аппараттар, ошондой бизге действительно ылайыксыз. Бул деген жанагы көз ачки таанган адам үчүн минус плюс тиги диоптриясы мынча дегендей сыяктуу эле булардын кулагына да ошондой сыяктуу өзүнүн бир көрсөткүчтөрү аркылуу тандалып алыш керек экен да. Вот андыктан могу социалдык коргоо министерство тарабынан жакын арада бир демилге чыкты эле. Могу 5 жылда бир жолу эс ала турган адамдарга путевка санаторий курорттордо жетпей атат, тендерге катышкандар аз болуп атат. Ошон үчүн биз акча каражат аркылуу ошол эмелерди элге берели, тиги өзү үстүнө кошуп башка бир жерге барып эс алат дегендей сыяктуу мааниде ойду айтышты да. Менин оюм боюнча могу таяк, жанагы слуховой аппарат дегенди ошо сыяктуу эле кылыш керек. Анткени өзүңөр билесиңер, жана AliExpress, Wildberries деген соода тармактарында ар бир адам өзүнө ылайыктуу, өзү каалаган нерсени заказ менен 1-2 жуманын ичинде келип калат экен ал деле. Вот ошондой өз муктаждыктарын камсыздандырса болот. Өкмөт эгерде могу маселени өзүнүн мойнуна алса дагы, жанагы тендерне сатып алуу жагын, анда деле ушу азыркыдай ыраазы болбогон адамдар көп болот. Мен буга 100% ишенем да. Ошон үчүн путевка, мореки сурдо-тифло каражаттарды соцзащита акчалай түрүндө эле эметсе, ошондо элдин өз муктаждыгына жараша керектүү нерселерин сатып алууга мүмкүнчүлүгү болот. Биздин көп ишибиз ушу спонсорлор менен бүтүп турат да. Анан ушундай видеолор, ушундай жала жабуулар айтылганда биздин атыбыз караланып, көп спонсорлор бизден баш тартышып, биз менен иштешкиси келбейт да. Бир эле андай негизи жок, основаниясы жок, ар кандай кыйкыруулар болсо, биздин атыбызга карайыз түшүрүп, анан биздин ишибиз албетте артты көздөй кетет да. Ошон үчүн биздин кээ бир мүчөлөрүбүз туура эмес маалымат бергенде биздин башка жардамга муктаж болгон мүчөлөрүбүз жабырканып калышат да. Жыйынтыгында биздин жетишкендиктер боюнча мен так жана даана айта кетейин. Акыркы 3-4 жылда жетишкендиктерибиз боюнча бул биринчи 683 токтом. Бул токтом мурда 511 токтом болгон. Ал 1995 жылдан бери иштеп келген. Бирок 2022 жылы централдык аппараттын ишкерлери эбегейсиз чоң эмгегинин аркасында жана бийликтин бизди колдоонунун аркасында 683 токтом кабыл алынган. Ал токтомдо көптөгөн биздин майыптыгы бар жарандарыбызга жеңилдиктер көп. Мисалында айта кеткенде, былтыр 2025 жылы жайында бизде көлдө мурда болуп көрбөгөндөй спартакиада өттү. Ал токтомдун бир эле пунктусунда мындай деп жазылган бир пунктусунда: ар бир жергиликтүү бийликтер болобу, муниципалдык бийликтер болобу сөзсүз түрдө майыптарга жардам көрсөттү. Ошол себептен Кыргызстандын 7 бурчунан бизге шашки, шахмат, армрестлинг боюнча биздин майыптыгы бар спортсмендерибиз келип толугу менен катыша алды. Бир. Экинчиликтен айта кеткенде, бул тефлосурда средства деп айтылып атат. Вот тефлосурда средстваны биз 2017-2018 жылы счетный палата келип текшергенинде биз министерствого
МТСОМ, Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигине алсаңыздар алгыла беребиз дегенбиз. Алар алган эмес. Ошондуктан биз азыркы күндө ушул эмгекти аткарып келатабыз. 2022 жылдан бери бизде эч кандай тендер жок. Методом одного источника деп коет. Бир булактан биз сатып алуу жүргүзөбүз. Бирок анын алдында мониторинг рынокты мониторлоштуруу жана комиссия түзүлүп, телефонду тандап, туура коммерческий предложенияны чогултуп, баасыны туура кылып алабыз. Окутуучу жана өндүрүш ишканаларында бизде азыр центр сертификация и валидация менен чогуу иш алып баруудабыз. Бизде иштегендер сөзсүз түрдө, ишканабызда иштеген 300дөн ашуун биздин коомдун мүчөлөрү, майыптыгы бар жарандарыбыз сертификаттарын алды. Алар чет мамлекетке дагы барып иштей алат. Ал сертификат менен жана Кыргызстандын ичинде дагы толук иштей алат. Ал это котируется. Курулуп жаткан объектилер боюнча айта кеткенде, биз мынакей клубту курдук. Эми жакында Ысык көл жээгинде, Бостери айылында, пансионатыбызда 220 кишиге чакталган заманбап ашкана куралы деп Кудайым буйруса турабыз. Азыр ошого даярдыктар жүрүп атат бизде. Толуктап айта кеткенимде, эми биздин коом, ачыгын айтканда, мен бул жерде отуруп актанып аткан жерибиз жок, биз болгону маалымат берип атабыз. Биздин коом эч кандай саясатка ушул убакка чейин аралашкан эмес. Азыркы учурда дагы аралашпай эле, буунан кийин дагы аралашпайт. Биздин азиздер жана дүлөйлөр коому саясаттан жана саясатчылардан алыс.